Учурда жарандар тарабынан Арбидол, Клексан жана Эргофрон дарыларына суроо талап көп болуп жатат. Мындан улам экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматтын өкүлдөрү дал ушул дарылардын баасын билүү максатында дарыканаларга күтүүсүздөн кирип текшерүүгө алышты. Так, азыркы учурда Клександын баасы канча? Токтотуп турабы? Клександын бир штугу 400 сом. Клександын бир штугу 400 сомдон, а? Так, гепаринчи? Гепарин бизге келбей атат. 220. Качантан бери келбей калды? Бир жума болду. Бир жума. Аталган дарылар биринчи дарыканада эле жок болуп чыкты. Бул дарылар 3 жумадан бери келбей жатыптыр. Арбидол таблетка жок болуп атат, спрос көп. Эргоферон, Арбидол жок. Дарылар бир айга жете элек да, 3 жума, 2 жума болуп калды. Көбүнчө кайсы дарылар сурап келип атат азыр? Арбидол, спрос Арбидолго бизде. Противовирусный иммуномодулятор болуп эсептелет ал, ошо. Арбидол өзү дагы жок болуп атпы же? Өзү дагы жок болуп атат, жок. Бизде складыбызда да жок болуп атат, башка аптекалардан да элдер табышпай атат. И Гептрал менен Арбидол спрос аябай көп. COVID-19 жугуштуу оорусунун күч алгандыгына байланыштуу вируска каршы дарылардын дарыканалардан табылбай жаткандыгы жарандарды нааразы кылууда. Барбы? Эргоферон 420, 430дан келген, сатылды, азыр жок. Канчадан сатып атасыз? Сизге канчадан келип, канчадан Бизге сатып ошо атасыз? 420, 430дан келген. Арбидол барбы? Арбидолдор азыр жок. 70 проценти бар экен, алып атабыз азыр. Калгандарын дагы аптекалерге барып издейбиз. Кичине мурункуга караганда азыр өзгөрүштөр бар, аптекалерде дарылар уже чыгып калды. Физраствор жок экен, гепарин жок экен. Основной ошо азыркы учурда керек болуп аткан дарылар ошол эле. Пока баарын алып турабыз, эми калган аптекалерди дагы издештирип көрөбүз. Башка аптекаларга кирип көрдүңүзбү же биринчи эле? Жок, мен биринчи азыр ушул жерге токтодум. Азыр эми дальше дагы көрөбүз, кудай кааласа, чыгып калат. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын Ош шаардык башкармалыгынын кызматкерлери күн сайын мониторинг жүргүзүп жатышат. Алардын айтымында, дары дармектердин баасы пандемия башталган күнгө салыштырмалуу кымбат болуп жатат. Мониторинг жүргүзүү убакта кырдаалдан пайдаланып, дары дармектердин бааларын негизсиз көтөргөн эки факты катталып, учурда тергөө иштери жүрүп жаткандыгын билдиришти. Гепарин барбы? Гепарин бар. Канчадан сатып атасыздар? Так, беш ампуласы 443 сомдон. Так, Эргоферон? Эргоферон 365 сомдон. Анаферон? Болсо 233 сомдон. Арбидол? Арбидол биздин складта жок. Азитромицинчи, 250 миллиграмм? Азитромицин 68 сом. Баалары негизинен бүгүнкү мониторинг жыйынтыгында эми биз өзүбүз официалдуу түрдө тааныштырып келгендиктен, баардыгы ушул баалар неме, салыштырмалуу жакшы эле экен эми мурдагы. Бул мониторинг, бул айта кетчү, баса белгилей кетчү, бул мониторингдин жүрүшүндөгү гана баалар. Биз мониторинг өз алдынча дагы жүргүзүп атабыз, ал жактагы баалардын биз өзүнчө анализдеп иштеп атабыз. А бүгүн эми публично айтылып атат, бул жерде биз өзүбүз тааныштырып сурагандагы мониторингдин баасы башка. Тиешелүү кызматтар менен биргеликте дарыканаларга рейдтер эми байма бай өткөрүлө турган болду. Ал эми Ош мэриясы рейдтин жыйынтыгында тиешелүү чаралар көрүлөт деп билдирди. Шаардын аймагында 20га жакын дары дармек саткан жеке компаниялар бар. Феруза Ашымбаева, Айбек Үсөн уулу, Ынтымак. Взрослый көбүрөөк, потому что көбүрөөк жана чоңдор ооруп жаткан үчүн.